Саламатсыңар, урматтуу угармандарым. Бүгүн силердин назарыңыздарда Санжи Туйтунова айымдын жүрөк муздаган күн аңгемеси. Кайсы күн экени эсинде жок. Сот алдында экөөнүн башканын баары ыйлашты. 30га чыга элексиң, балаң мында, кызың тигинде, байкушум айган тесиң эми деп кучактап ыйлады орто жашап калган аял. Кайненеси болчу ал. Келин көзүнө бир тоголок жаш алган жок. Унчукпады. Катып, муздап турду. Анала качып алып, күйө деген атка конумуш болуп жүргөн эркекти айлаган жок. Мисирейип, кумсарып бышактап аткандарга чоочун адамдай карашты. Бактылуу бол, деди ооз учунан эркек бир маалда. Мен өлгөндө келбе. Sen men üçün hiç ağa ölgönsün, dedi gelin tiştenip. Erkektin öngü qoarıp, koldoru kalçıldap ketti. Murdagıday urup jibergisi geldi okşoyt. Birok, sottun oroosunda formaçandar karap turgan üçün aybıktıvı kol götürgön jok. Gelin içinen çaap jiberse dep turgan. Daroo ошол жерден каматып, сабатып, өч алгысы келди. Мурдай эмнеге ант бедикен? Ары жакта эки милиция үстү жабык машинеден колу кишенделген эки кишини жерге түшүрүп, аларды көргөн топ киши туугандар окшойт чырылдап атышты. Сотто далай тагдырлар сынып, далай жаш төгүлөрүн келин ошол жерден биринчи жолу туйду. Конвойдун коштоосунда колун артына алган эки кишини карап туруп, боору орду. Эркиндигинен ажыраган кандай жаман деп ойлоду. Мага эмне? Деди ичинен кайра. Мени ким аяп жатыптыр? Адвокат окшойт. Толмоч киши чогулгандардын бири менен акча тууралуу сүйлөшүп жатты. Кызмат акысын сурап аткан өңдөнөт. Келиндин тээ көңүл түпкүрүндөгү бир жаранын карты сыйрылып, канап кеткендей болду. Адам кайгысынан акча жасалган жерден батыраак кеткиси келди. Сот алдында эки кишиден башканын баары ыйлап жаткан. Улам бири кучактап, келиндин бетинен өөп коштошуп жатышты. Келин кайненесинин колундагы уулун өптү да бурулуп басып кетти. Эне менен баланы чырмап турган мээримдин желедей ичке жиби үзүлүп кеткенсиди. Бизге ташта, жашсың, кааласаң көрүп турасың, дешкенине ынаган. Бул үчүн ал кийин миллион жолу өкүнөрүн кайдан билиптир? Телефонго бир нече жолу чалуу келди. Албады. Эми сен кайгырба, чөкпө, деди жолдо бараткан эжеси. Кан манас өлүп, кан кейде эле жашаптыр го, деди. Андан ары унчукпай жолду улашты. Жаз болчу. Күн мемиреп турган. Бирок ал жылуулукту сезбеди. Жакшы барыңыз, мен ушул жерден калам, деди адвокат бала. Келин селттей түштү. Эмнегедир баары анын айынан болгонсуп жек көрүп кетти да чөнтөгүнөн акча алып сунду. Рахмат, сиз мага чоң жардам бердиңиз, деди сус. Жаңы эле окууну бүтүп, биринчи жолу ажырашуу процессине катышып, ишти утуп алганына толкунданган жаш бала. Келиндин көзүнөн заар төгүлүп, үнү кыжырданып чыкканын байкаган жок. Эмнеге биздин коомдо баарын эркектер ээлеп алган? Эмнеге баарын эркектер чечет? Деп ойлоду келин ичинен. Дагы жакшы судья аял экен. Ошого карабай ал дагы беркилерге тартып атпадыбы? Аял адвокат деле жалдасам болмок экен. Жок дегенде жылуу сөз менен көңүл улайт эле. Телефонун дагы чырылдады. Албады. Тың деген үн чыгып билдирүү келгенин сезди. Ачып окуса, баланы байкеме таштаганың үчүн рахмат, бактылуу бол деген жазуу экен. Башка өлкөдө жашаган мурдагы кайниси жазыптыр. Ага жооп берген жок. Номерди кара тизмеге киргизип койду. Жаз болчу. Бактарак гүлдөп аткан.
Бут алдында көгүчкөндөр тыпылдап чуркап учуп жатышты. Четте эки көгүчкөн бири-бирине жөлөнүп бейкап армагдырашат. Көгүчкөндөр аз эле жашайт. Ошон үчүн бирин-бири жектебейт деп ойлоду келин. Ушул канаттуулардыкындай да сезим болбоптур экөндү. Ары жакта жаңы үйлөнгөн эки жаш кучакташып сүрөткө түшүп жатышкан экен. Колктусу бажырайып күлүп, жаш күйөөсү ага актап, бул дүйнөдө эки өлү калгандай бакытка балкып турушкан. Аларды коштоп жүргөндөр шарактап шампан ачып, ырдап, бийлеп жатышты. Жашоо кызык. Бир эле күндө канча үй бүлө куралып, канчалар кош айтышат. Канча жүрөк сүйүнүп, канча жүрөк муздайт. Келин аларга карап, уурдаткан жылдарына, кайрылбай кеткен жаштыгына кейиди. Балким өзүнө чыккынчылык кылбаганда, бир аз чечкиндүү болгондо баары башкача болот беле. Алага чыгууга эмнеге макул болду экен? Эмнеге каршылык көрсөтпөдү экен? Бул үчүн өзүн өмүр өткүчө кечире албайт го. Адамда эки күч болот деген чын белем. Келин ошол мүнөттө экөө күрөшүп атканын сезди. Бирөө карасаң жашоо кандай жакшы. Сен эми азаптан кутулдуң, канат жайып уч, сен жаз чуурлар алдыда жаша деп шыбырап атты. Башкасы жумшактыгыңдын азабын тарттың, сен эми эч кимге ишенбе, катуу бол, кыйындыгыңды далилде деп шыбырап аткан. Ал экинчи үндү укту. Атаандаштык, текеберлик күч жалаң күрөштөн турган дүйнөнү көздөй бет алып, адамдарды жакшы көргөн, жаман нерседен да жакшылык издеген кечиримдүү байоо жарымын чаң жолго калтырып кетти. Экөөнү бирдей ала кетсе деле болмок беле балким. Бирок алды жагы бозоруп, эмне күтүп турганы белгисиз болчу. Каналдын өнүгүүсү үчүн подписация баскычын басууну унутпаңыздар.